Ооруканага баласын алып келгендердин бири Гүлнара Каримова, чүрпөсү жөтөлүп, мурду агып калган. Дарыгерлер жогорку демалуу жолдорунун вирустук инфекциясы деген диагноз менен ооруканага жаткырышты. Кечинде эле температура болдук. Саат 10:00, кечки саат 10:00 температура болдук. Температурабыз 38.2 болду. Ал учурда биз ибуфен бердик, бирок температурасы түштү, а бүгүн эртең менен ушундай адышка болуп калды да, вескада. Анан биз өзүбүздүн ФАПка бардык. ФАПка барсак, ал жакта направление ушул инфекционный больницага жазып берди да. Суук түшкөндө республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасына кайрылгандардын саны кескин өсөт. Көпчүлүгү курч мүнөздөгү респиратордук вирустук инфекция менен жабыркагандар. Кайрылгандардын санына байланыштуу бөлүмдөр ачылып турат. Учурда ооруканада 4 бөлүмдө 160 бейтап дарыланып жатат. Үчөөнүн абалы оор болгондуктан реанимацияда. Оорунун белгилери байкалса, дароо дарыгерге кайрылуу керек дешет акылатчандар. Эми курч респиратордук вирустук инфекция деп айтып коебуз, бирок алардын түрлөрү көп. Аденовирус, риновирус, респираторно-синцитиальный вирус деп ошентип кете беришет. Вирустун түрлөрү көп. Бүгүнкү күндө ошол курч респиратордук вирустук инфекция менен азыр оорулуулар 4 бөлүмдө жатышат. Азыркы саатта бизде курч респиратордук вирустук инфекция менен 160 бейтап биздин ооруканада дарыланып жатат. Курч мүнөздөгү респиратордук инфекция вирустук оорулардын тобунан, ал жогорку демалуу жолдорун жабыркатат. Бул ооруга сасык тумоо, парагрипп, респиратордук синцитиалдык инфекция кирет. Оору аба жолдору менен жугат. Оорунун белгилери болуп мурундун бүтүшү, тамактын кычышуусу, жөтөл, чыйыргуу, баш оору, булчуңдардын ооруксунуусу, ичтин өтүшү, кусуу эсептелет. Эң башкысы дарттын алдын алуу. Эми баягы сасык тумоонун сезону башталарга чейин баягы прививкасы бар, вакцинациясын деле алса болот. Аны алып баягы даярданса болот. Анан эгер баягы иммунитетти көтөрүп жүрүш керек, баягы ооруган мезгилде симптомдору болсо, баягы температурасы түшпөй, эсин жаны кыйналып, тамак ичпей, бала кусуп эле дем алгандар оор болсо, сразу баягы эмеге поликлиникага кайрылганга туура келип калат. Сасык тумоого каршы эмдөө үй-бүлөлүк дарыгерлер борборлорунда жасалууда. Тоогелдик топторуна киргендер бекер вакцина ала алышат. Улгайган адамдар, өнөкөт оорусу барлар, иммунитети начар адамдар, медицина кызматкерлери биринчи кезекте эмдөөдөн өтүүлөрү зарыл. Рахат Жаныбекова, Умар Малашев, Алатоо 24.